Амазагычыз, ушу сизден сураныч, элдин талабы, элдин суранычы 5 киловатты ушу 48.906 абонентке 7 киловаттка чейин көтөрүп берсек. Нарын жергесин газдаштыруу маселеси боюнча көмүргө альтернатива кылып газды пайдалансак. Нарын районунда 2 айыл, анан Акталаат районунда 7 айыл ушу бийик толуу аймактарга кирбей калганда. Алмазбек Акунжанович, өзүңүз билесиз, 2025 жылдын октябрь айынан 2026 жылдын март айына чейин кургакчылык болгондо байланыштуу өткөн жылыбыз суу сактагычта суу аз болгонго байланыштуу электр энергиясында чектөө киргизилген 3 киловаттка чейин бүткүл Кыргызстанга. Алмаз Акунжанович, өзүңүз билесиз, нарын жергеси тоолуу келет, өтө суук келет. Айрыкча быйыл өтө суук, аябай суук келди. Бул Кудайдын буйругу. Кудайдын айтканы, элдин талабы менен, элдин кайрылуусу менен 3 киловаттан 5 киловаттка чейин көтөрүлдү, көтөрүп бериңиздер. Буга терең ыраазычылык. Алмаз Акунжанович, карасаңыз, Кыргызстан жергесинде күнүмдүк колдонулган электр энергия 66 миллион 233 миң киловатт саат. Нарын 2 миллион 801 миң киловатт саат колдонобуз. Болгон 3%. Күнүмдүк колдонулган электр энергиянын. Эми карасаңыз, 61.200 абонент бар. Электр энергия менен колдонулган. Анын 3 фаза колдонгондору 8 киловаттка калган, 8 киловаттка чейин көтөрүлгөн. Алардын саны 8586 абонент. 1 фаза колдонулгондор 5 киловаттка чейин көтөрүлдү 3төн. Алардын саны 48906 абонент. Амазагычыз, ушу сизден сураныч, элдин талабы, элдин суранычы 5 киловатты ушу 48906 абонентке 7 киловаттка чейин көтөрүп берсек. Себеп дегенде кыш жарымдады, ар жакта 1 ай калды. Анан биз нарын жергеси 3% колдонот экенбиз. 2% көтөрүп берсеңиз 1%ке чыгат чыкпайт. Болгон 4% болушу мүмкүн. Бул өтө көп деле айырма бербейт. Сиздерден сураныч. Чечип берсеңиз, ошондой эле маселе эмди жылга Алмаз Акунжанович, нарын жергесин газдаштыруу маселеси боюнча көмүргө альтернатива кылып газды пайдалансак. Бул да бир топ жеңилдик алып келмегиле. Алмаз Акунжанович, сураныч жеткирип берсеңиз, көп деле айырма бербейт. Болгон 1% айырма бериш мүмкүн. 3%тен 4% көтөрүш мүмкүн. Кыргызстан 66 миллион 233 миң киловатт саат күнүмдүк колдонот, нарын жергеси 2 миллион 801 миң киловатт саат колдонот. Карасаңыз 3%. 48906 абонентти 2 киловатт кошуп берсек, 1% чыкса чыгат, чыкпаса чыкпайт. Алмаз Акунжанович, жакшылап барып койсоңуз, чоң рахмат. Рахмат, кийинки сөз Талабек кызы Жылдыз. Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Алмазбек Акунжанович, мен дагы бүгүн сиздин көңүлүңүздү нарын жергесине бургум келип атат. Өзүңүз билгендей, нарын Актала Атбашыда жалпысынан 77 айыл бар. Ошо 77 айылдын ичинен Нарын районунда 2 айыл, анан Актала районунда 7 айыл ушу бийик толуу аймактарга кирбей калганда. Себеби дегенге мыйзамга ылайык 1800 метрден бийиктиктен аз болгон үчүн коэффициенти. Ошондуктан ошол категорияга кирбей калган. Бирок мен сизден суранат элем, негизи жашоо шарттары баарынкы эле окшош, бирдей. Кээ бир айылдардын ортосу өтө эле жакында, коңшу айылы кирип калган, жакындагы айылдар кирбей калган. Ошондуктан мен сизден суранып кетет элем, мынакей азырдагы кыш мезгили Нарында абдан суук болуп атат, -20-дан 35-ке чейин. Бирок нарын жергеси толугу менен эле баардыгы эле кыш мезгилди бирдей көрүп атпайбы. Ошондуктан ушу кирбей калган 9 айылды минималдык коэффициент менен толуу аймакка киргизсек, негизи эле баардыгы эле Нарын областынын 30-округту ушу толуу аймактуу айылдарга коэффициентине ээ кылып киргизип берсеңиз, мыйзамга абдан жакшы болот эле. Ошону дагы бир көңүл буруп, ушул маселе боюнча мекемелерге тийиштүү тапшырма берип койсоңуз. Чоң рахмат.